Президент Садыр Жапаров Кытайга болгон мамлекеттик сапарынын алкагында Кытай Эл Республикасынын төрагасы Си Цзиньпиндин чакыруусу менен 9-чу кышкы Азия оюндарынын ачылыш аземине барды. Салтанаттуу ачылыш Харбин шаарындагы эл аралык көргөзмө борборунда өттү. 9-чу Азия кышкы оюндарынын ачылыш аземинде Харбинди, Кытайды жана бүтүндөй Азияны камтыган символикалык саякат көрсөтүлдү. Программа кыш мезгилинин терең маданий маанисин чагылдырган жалындаган муз жана кар сегменти менен башталды. Андан кийинки кыймылдагы ышкыбоздук бөлүгү кышкы спорттун динамикасын жана өзүнө тарткан укмуштуудай духун ачып берет. Белгилей кетсек, Кыргызстандын улуттук курама командасында спорттун 6 түрү — хоккей, керлинг, слалом, лыжа жарышы, биатлон жана көркөм муз тебүү боюнча 40 спортчу бар. 9-чу кышкы Азия оюндары 7 февралдан 14 февралга чейин Харбинде өтөт. Ага Азиянын 34 өлкөсүнөн жана региондорунан 1270 ашык спортчу катышат.